Birlik Megacom'du satıqa koydu. Emi kampanyanı Gim Kalası satıp alsa bolat. Mitingterge salıngan tıyu dağı 3 ayga uzartıldı. Berini baştaybız, salmatsız ba. Чүйдүн Шопоков шаарында мунай кампасындагы өрттөн жабыркап орканага түшкөн эки кишинин бири каза болду. Маалыматты Саламаттыкты сактоо министрлигинен тастыкташты. Ага ылайык оор күйүк алган бейтап 3 күндөн кийин көз жумган. Экинчисинин абалы жакшырып дарылануусун улантып жатат. Эске салсак 20-июнда Шопоков шаарында мунай базасынан өрт чыккан. Анда 4 киши жабыркап, экөө Бишкектеги тез жардам орканасына жеткирилген. Бишкектин борборунда митингтерди өткөрүүгө коюлган чектөөнүн мөөнөтү узартылды. Бул тууралуу 1-май райондук сотунун маалымат кызматы кабарлады. Ага ылайык чектөө 3 айга, тагыраагы 1-октябрга чейин узарды. Митингтерге чыгууга болбой турган жайлардын тизмесинде Алатоо аянты, Эркиндик проспектиси, Темир жолдон Чүй проспектисине чейин, Президенттик администрациянын жана Жогорку кеңештин имараттарынын жаны, Панфилов паркы, Жогорку соттун алды, Россиянын Кыргызстандагы элчилигинин алды жана УКМКнын имараты кирет. Ар кандай акцияларды бир гана Горки паркында өткөрүүгө уруксат берилген. Мамлекеттик мүлктү башкаруу агенттиги Альфа Телеком ишканасын 14 миллиард 600 миллион сомго баалап сатыкка чыгарды. Ага ылайык 100% мамлекеттик компания электрондук аукцион аркылуу сатылат. Арыздарды кабыл алуу 4-июлда башталды жана ушул жылдын 2-октябрында аяктайт. Ал эми аукцион 2-октябрда 16:00 өтөт. Белгилей кетсек, буга чейин президенттин маалымат катчысы Эрбол Султанбаев мега жеке колго же чет өлкөлүк компанияга сатылбай турганын айтып, мамлекеттин карамагында калат деген. Менчиктештириле турган объектилердин тизмесине киргизилгенден кийин башкаруучу өзгөрүп же улуттук банк же мамлекеттик өнүктүрүү банкы кожоюн болуп калат деп болжолдонууда. Башкача айтканда, компания өлкөнүн бюджетин толтурууга салым кошууну улантуу менен мамлекеттин карамагында калат. Бирок бүгүн мамлекеттик мүлктү башкаруу агенттиги аукционго жеке жактардагы юридикалык тараптардагы катышаларын, башкача айтканда, каалаган адам сатып алса болорун билдирди. Мегакомдун айланасындагы маселе буга чейинки президенттердин тушунда бир нече ирет көтөрүлүп кайчы пикирлерди жаратып келген. Азыркы мамлекет башчы Садыр Жапаров дагы кезинде мегакомду сатууга каршы чыккан. Сата элек эмнебиз калды мамлекетте? Биздин мамлекет эле калды сата элек. Баткенди саталы, бага албай калдык, коргой албай калдык деп. Кудай сактасын деп. Ошончучу мындай да. Көлдү, нарынды сата алганда. Ай, урматтуу депутаттар, дастан, дастан прибыль берип аткан предприятие. Эмне үчүн сатышыбыз керек? А Мегаком боюнча болсо, Мегаком да сатпаш керек 49%. 51%. Рахмат. Сунушуңуз болсо айтыңыз. 2 мүнөт да бербейин. Сунушуңуз болсо айтыңыз. Конкреттүү сунуш кандай? Мен баары регламент боюнча кеткем. Мөкөңөрдөн укпайын. 3-чү микрофон. Конкреттүү сунуш. 45-чи маселени кайра-кайра добушка коюңуз. 64 менен түшүнбөй басып койду көпчүлүгү. Рахмат. Урматтуу төрага, урматтуу депутаттар. Мына Мегаком боюнча, анан Дастан боюнча сатылсын деп колдоп бердик, э? Мына урматтуу өкмөттүн өкүлү Тайырбек Сарпашев, Темир Сариевдин предложениялары менен кирип аттыр. Парламенттин колу менен жасап атасыңар ушунун баарын. Умышлыгын да билип туруп, алтын жумуртка тууп берип аткан тоокторду сатып атасыңар да мындайча айтканда. Мегакомду сатуунун артында коррупциялык күмөндүү иштерде ататалган Алексей Шершов жана Максим Бакиевтер турганын көз карандысыз поликлиника медиасы иликтеп чыккан. Маселе парламентте көтөрүлүп, Жанар Акаев башкы прокурорго дагы кайрылган. Бирок мындан майнап чыккан жок. Мына кече поликлиника медиасы сиз окуган болушуңуз керек. Мегакомду Максим Бакиевдин жакындары башкарууну көздөп жатышат деген бир ынанымдуу, негиздүү, бир далилдүү журналисттик иликтөө чыгарды. Бул иликтөөнү мен окуп толук ынандым. Анткени буга чейин билесиз, министрлер кабинети мамлекеттик өнүктүрүү банкын түзгөн. Ал жерде бир жыл мурун Евгения Судец деген айым Кыргызстандын жарандыгын алып ошол банкты башкарып атат. Эми мына жогорку кеңеште мыйзам өтпөй калды, бирок жана менчиктештирүү саясатынын алкагында биздин Мегакомду дагы мына ошол Судец, Алексей Шершов бүт баары биригип алып ушундай бир коррупциялык схема иштеп жатышат. Сиз менимче ушул маселени алдын алганга күчүңүз жетет. Эске салсак, Мегаком компаниясы 2010 жылдагы апрель окуясынан кийин 49% улутташтырылып, 2014 жылы толук кандуу мамлекеттин карамагына өткөн. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Сокулук районунун Орок жана Селекционный айылдарынын тургундары менен жолугуп, таза суу маселесин чечүүгө 2-3 жыл сурады. Бул тууралуу өкмөттөн билдиришти.
Мен сизге көйгөй менен жеринде таанышуу үчүн атайын келдим. Аны чечүүнүн жолдору бар. Биз бул багытта ишти баштадык. Убакыт бергиле 2-3 жылдын ичинде Борбордудагы Чүй облусундагы толук суу менен камсыздоо маселесин толук чечебиз. Белгилей кетсек, быйыл таза суу маселеси Чүй өрөнүндө эле эмес, Борбор калада дагы жаралды. Жай айларында таза суусу жок калган шаар тургундары нарасчылык акцияларына чейин чыгышты. Учурда арча беши конушунда таза суу график менен берилүүдө. Президент Садыр Жапаров эмгек милдеттерин тийиштүү түрдө аткарбагандыгы үчүн Ысык Көл облусунун жетекчиси Ильяз Иманбетовго сөгүс жарыялады. Маалыматта президенттин Ысык Көлдөгү пляждык аймактардагы тосмолорду алуу буйругу толук аткарылбаганы айтылат. Мындан тышкары Ильяз Иманбетов Ысык Көлдүн жээгинде жайгашкан коомдук тамактануучу жайларды мыйзамсыз курууга жол бергени дагы белгиленди. Эскерте кетсек, буга чейин Садыр Жапаровдун кызматын жакшы аткарбаган түптүн акимин урушуп жаткан видеосу дагы тараган. Сиз Арча медиа редакциясынын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жаткан болсоңуз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Бүгүн 4 июлда түндүк мамлекеттик мекемесинин жетекчилиги санариптик документтештирүү жана түндүк мобилдик тиркемесинин артыкчылыктары боюнча маалымат берди. Мекеменин директору Чыңгыз Аманатовтун айтымында эми жарандар түндүк тиркемеси аркылуу коопсуз шаар боюнча жана башка айып пулунун бар жоктугун текшерип, өлкөдөн чыгуудагы көйгөйлөрдүн алдын алса болот. Ошондой эле жакынкы убактарда нике тууралуу санариптик документти жана ажырашуу күбөлүгүн киргизүү пландалып жатат. На сегодняшний день в мобильном приложении Тюндук реализовано 4 цифровых документа. Это ID-паспорт гражданина, это водительское удостоверение, свидетельство о регистрации транспорта и свидетельство о рождении ребенка. Также в планах, в ближайших планах, буквально в ближайшем будущем, идет работа по новому цифровому документу, это свидетельство о заключении брака и о расторжении брака. Также на мобильном приложении для граждан уведомляет о штрафах по безопасному году, по выписанным штрафах вручную инспекторами ГАИ, также по судебному задолженности. То есть гражданин, зайдя в мобильное приложение, автоматически мобильное приложение уведомляет его о имении задолженности либо не имении задолженности по судебным департаментам и по штрафам безопасного города и ручного штрафа. С суммой, конечно, и с пенёй. Соответственно, гражданину заведомо уведомляем о том, что у него имеются штрафы, и при выезде в другие зарубежные страны он может проверить, оплатить заранее все. Подготовить свои документы. Белгилей кетсек, түндүк мобилдик тиркемеси 2020 жылы ишке кирип, 2022 жылы жаңыланган. Азыр тиркемеде юридикалык мааниге ээ санариптик документтер бар. Алар ID-карта, айдоочулук күбөлүк, унаанын каттоо күбөлүгү жана баланын туулгандыгы тууралуу күбөлүк. 20 июнда Аламүдүн райондук соту Карышкыр кайманаты менен таанымал крим автортет Мурсалым Умурзаковго карата буйрутма киши өлтүрүү боюнча өкүм чыгарды. Ага ылайык Умурзаков уюшкан топ түзүү, адам урдоо жана киши өлтүрүү беренелери боюнча күнөлүү деп табылып 14 жылга эркинен ажыратылды. Бишкек шаардык соту Чыңгыз Абдыраевдин өлүмү боюнча кылмыш ишин кароону аяктады. Соттук коллегия УПКнын мурдагы милиция кызматкери Жакупбек Дулат уулуна карата биринчи инстанциянын өкүмүн өзгөрттү. Ал камакта отурган 1 күн 2 күн деп эсептелинет. Жактоочу Бакыт Арыков мындай өкүмгө жабырлануучу тарап макул эместигин билдирди. Айтымында жогорку сотко даттанышат. Поддержали нас, выпросили ужесточить наказание тем, Бекматову Базарковой Сафоновой. Вместо пробации применить решение свободы, но городской суд оставил приговор Свердловского в силе. Здесь они еще в отношении Дулатбекова применили новый закон и посчитали срок содержания с момента задержания до сегодняшнего дня, посчитали 1 к 2. Да, ну, здесь мы считаем, что обычно пробацию применяют тем лицам, которые признают свою вину, сердечно раскаиваются. В этом случае они
с самого начала вину не признают, а им применили пробацию. Эске салсак, 2021 жылдын август айында патрульдук милиция кызматынын кызматкери айдоочуну атып салган. Чыңгыз Абдыраев алган жаратынан улам ошол жерден каза болгон. Кылмышка шектелип 4 адам кармалган. Башка айыпталуучу Жакупбек Дулат уулу учурда СИЗО 1 абагында отурат. Садыр Жапаров Ысык Көлдө Асман экологиялык таза шаарынын курулушуна капсуланы 30 июнда салганы эсиңизде болсо керек. Капсула салуу аземиндеги анын тактайчасындагы жазууда бир сандан ката кеткени социалдык тармак тарга тарады. Тактап айтканда 0 деген сандын ордуна бир саны жазылып калган. Ошондо бул шаар 100 жыл салынып калабы же атайын кылынган нерсеби айтор белгисиз. Мунун алдында Вена шаарында жашаган кыргызстандык Гүлбара Оморова Асман Сити долбоорунун презентациясы австриялык архитекторлордон уурдалган плагиат экенин аныктап чыккан. Күндүн кыскача окуялар топтому ушулар болду. Күнүңүз ийгиликтүү улансын, саламатта калыңыз.